Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-август 2021-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Бүгүнкү чарышта Өзгөн мал базарынан эркек торпокторду, букалардын бааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Азыр биз сизден буюрса тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бизден кызмат, сиздерден лайк, андыктан лайк басып, колдоп туруңуздар. Азыр мына четтен буюрса букалардан сурайлы. Букалар канчадан болот, ака? 110 деп атасыз. Жашычы? 2,5 жаш. 2,5 жашар экен. Сураганы канча сурады? 95 сурап атат. 95 000 сом сурап атат дейт букага. Көрүңүздөр. Бука канча болот, ака? 120. 120 000 сом. Жашычы? 2,5 жаш. 2,5 жашар бука экен. Канча сурап атышат? 8. 108 сурады, а? Жакшы. Соодаңыз берсин, ака. Жакшы сатып алыңыз мына. Бул дагы бирок семиз, жакшы эме болуптур дагы биттер. Көп ушул жерден көрүп баа берет. Семиз, бул дагы семиз бука экен. Булар кытайда. Жерде дагы мына эки чоң бука чыгыптыр. Сурайынчы. Сиздер алдыңыздарбы, ака? Жок. Сурайын деп эле. А сен баягы неме, базар кейчи беле? Жок. Нене? Бай ТВ. Бай ТВ. Мен сени бир жылдан бери көрөм да Москвада. Болду, ака, мына. Букаларды тартып келдик эле. Чоң бука канча деп экен, билесиздерби? 118 000 сомдук го жерде чоң бука бар экен. 110 сом ошол жакта. Мыналардын баасы так билбейт экен да. Эгалары жок экен, байлап коюптур. Ошол катар анда биз мына четтен сурап тартып кете берели. Чоң букалардын ээси жок экен. Букалар канчадан болот туруп? А, бул жактабы? Ше, бул жакта экен. Бука ким, сизденби, ака? Менде. А канча деп мынаны? 75. 75. Экинчисичи? 65. Мынасы 75, наркынысы 65 000 сом болот экен. Эки буканы. Азыр ушул катар букаларды сурайынчы. Буканы канча деп аба? 90? 110. Канча сурап атышат? Канча сурап атышат? Азар. 100 сурады. Жашычы? Жашы? 2,5 жашар бука экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына азыркы бул жакта таргыл бука экөө айтылганы бир аз баасын эме кылып айтып койду окшойт өзү. Жалган кылыпчы. Баасы туура келбей калды да. Букалар канчадан болот деди? 90дан. 90дан. Экөө тең эле, а? Экөө тең 90 000 сомдон кем бар деп экен. Канчадан сурашты, ака? Канчадан сурашты? 82ден. Жаштарычы? 2 жаш. 2 жашар букалар экөө тең эле, а? 2 жашар. 2 жашар букалар экен да экөө тең. Көрүңүздөр. Ал бул жерде дагы мындай чоңураак букалар, мына бука дагы баа болуп атат окшойт. Букаңыз жок калды экен. Букаңыз жок калды. Я бунун балдары бар. 120 000 сомго сатылды. Мунун жашыраак. Эмеси? Дыйкан ушунда экен. Жаш канча калды? Жаш канча? 3 жашар бука 120 000 сомго. Жок, раңын тартып коер мунун мындай. Зор көрүңүздөр. Мына ушул бука 120 000 сомго сатып алынды. Мен эле алдым. Аа. Жерде алган жок болбо дейт. Мына ушул. Аба, канча дос буканы? 130 деп атам. 130 деп атасыз. Жаш канча болуп калды? 3 жашар. 3 жашар. Канча сурап атышат? 115. 115 сурап атат. Жакшы, алла ыраазы болсун. Ачык ачыгын айтып турган дагы жакшы. Ассалому алейкум, ака, канча деп атасыз? 118ге сурап. 118ге сурап атышат, Сурап а? Жашычы? Жашы 2,5 жаш. 2,5 жашар бука экен. Семиз экен бул дагы. Барлыгы. Бүгүн дагы букалар негизи жакшы эле чыгыптыр базарга чыкканы. Соода болгон жерлер анчалык эле көп эмес, аз аз кээ бирлери көбүнчө эле турабыз. Букалар канчадан болот, ака? 110 миңден. 110 миңден. Жаштарычы? 2 жаш. 2 жашар букалар. 3кө кетти. 3кө кетип атат тең, а? Канчадан сурап атышат? 95 бер. 95тен беришти. 95тен берди, бербеди дейт. Жакшы, соодаңыз берсин, ака. Жакшы. Разысыңыз? Жакшы пайда көрөм. Жакшы пайда. Мен разымын, ака, сиз разы. Кел. Кайсысы канчага кетти, ака? Мына ушул, а? Мына канча экен? Мынабы? Мына ушул 98 000 сомго сатылды. Эма. Азыр 98 сомго баа болуп, азыр ушуну соода кылып, ушул сатылыптыр. 98 000 сомго. Жашы канча эле, ака? 3 жаш. 3 жашар экен. Мына ушул букалар тегиз, шериктери дагы бар дейт. Катар эле баардыгы 61 000 сомдон сатылды дейт. Мына катар баары 61 000 сомдон сатылыптыр. Базар кылайын бери. Кайсысы чыгып? Жо, сен бергендер. Кайсысы чыгып азыр? Мына букабы? Ыраазысыңбы? Канча берди? Бер муну. Койсоңчу бе. Ыраазысыңбы муну? Беш. Ошондо мына. Бергенде мага бересиң. Акча? Берген. 44 000 берип атат экен. Мына ушул букага, каргылга. Бар, барака кылалы. Шеке. Сиз шуну алып бир пайдаланып эртең Кулаш, рахмат бер. айтсаңыз, ананы ал десе да, андан да. Жок, ака. Майли, пайдалансың. 95ке сатып ал. Адашым, адашым. Бер. Болду, мына 44,5. Бак. Раз. Жок, болбойт дейт. 44,5 миңге ал деди. Болбой калат дейт. 500 сом. Пайдалансын. Пайдалансын деп кичине эме болду дейт. Мына ушул эркек торпок 43 000 сом кеми бар деп экен. Канча сурап атат, аба? 35 сурап атат. Бул канча айлык болуп калды? Жашар болду элек, а? 8 айлык болуп калды. 8 айлык болуп калды дейт. Мына эркек торпок 50 000 сом кеми бар дейт. Канча сурап атат? 45, 45 сурап атат. 45 000 сом сурап атат дейт. Базарда ушундай аябай көп чыгып, базарда ушундай тыгын болуп атат. Эркек торпок букалар дагы өтө көп болуп кетиптир. Өтө тыгын болуп атат базар мындай. Айланганда мына эркек торпокту 40 000 сом кем бар экен. Канча сурап атат? 36 сураган, сары менен. 36 сары менен сураган, бербедим дейт мына. Красавчик деген эмеси бар экен. Кличкасы. Жакшы, соодаңыз берсин, сатып алыңыз. Мына ушул 40 000 сом кем бар экен эркек торпокту. Канча сурап атат экен? 35. 35 сурап атат. Канчага бербедиңиз? 35ке бербедиңиз, а? Канча айлык болуп калды примерно же? 1 жаш, 2 ай, 3 ай. 1 жаш, 2 ай, 3 ай болуп калды, а? 1 жаш, 2 ай, 3 ай болуп калды дейт мына. Мына ушул катар азыр кичинекей эркек торпоктор дагы турат. Ушулардан дагы бир четтен сурап берели. Ака, канча болсо торпокту? Акция болуп кетти. Акция канчасы? 25, 27-ден сурап. 25, 27ден сурап атат дейт. Эркек, а? 32ден алынган. 32ден алынган дейт. 32ден алынып, 27, 25 сурап атат дейт. Мына кичи эркек бургачы мына торпок. Канча? Акчасы? 32. Канчадан сурап атышат? Сурап атышат дейт мына. Так. 35. Канча сурап атышат мына? Сураганда канча сурап атышат? 30 сурап атат. 30 сурап атат экен. Эркек торпок чоң. Этият кылыңыздар. Ушул катар негизи бул жакта болсо эркек торпоктор азыр бул жактардан бери болуп кетиптир. Ушу торпокчу аябай көп болуп кетиптир мына. Караңыздар. Азыр ушул жерде мына булар бир аз чоңураактар экен. Биз чаканыраак кичинерээктерин дагы тартып кетели эркек торпоктордун. Кандай болуп атат? Мына жерде дагы мына Бийик болот. Мына торпок кимден экен? Ага? Мына ургач эркекпи? Жана тактап. Тарттык, а сиз ургач. Бул эркектер тарапка кетип да. Ургач эркек баба? А, ургач торпокпу? Эркек, а? Канча? Керек ушунда 35. 35 кеми бар. Канча сурап атышат? 30га бербедим. 30га бербедим дейт мына. Тартып коеюнбу? Азыр дагы эми келет, а? Тартпай эле дейт өзү. Тартпай эле дейт. Азыртан бердим дагы. Келасың. Бербейин деп калып. Бул жактан чаканыраактар негизи көрүнбөйт. Жана сүттөн торпоктор болот го, ошондойлор анча көрүнбөйт. Ургачылар экен больше. Жана мынау бар экен. Мынау эркек торпок канча болуп атат? Канча болуп атат? 26да. 26 дөз. Канча сурап атышат? Канча сурап атышат? 20 сурап атат. 26 деп, 20 сурап атат экен. 26 деп атат экен мына. Эркек торпок. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарынан эркек торпоктордун, букалардын бааларын билдиңиздер. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.